Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын бир бөлүгүнүн курултайы Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз драма театрында өткөрүлдү. Ал белгиленген убакыттан кеч башталды. Иш-чаранын башында КСДП-нын тарыхы тууралуу даректүү тасма көрсөтүлдү. Экономиканын өнүгүшүнө жаңы кадам. КСДП-нын түзүлгөнүнө быйыл 25 жыл толду. Бул аралыкта Абдыган Эркебаев баштаган 6 лидер алмашкан. Уюштуруучулардын айтымында курултайды дал ошол 6-чы лидер Алмазбек Атамбаевдин отчётун угуу үчүн өткөрүшкөн. Бирок ага экс-президент келген жок. Негизги баяндамачы келбегендиктен альтернативдик доклад окуу сунушталды. Бул вазыйфа Атамбаевсыз КСДП кыймылынын жетекчиси Сагынбек Абдрахмановго жүктөлгөн. 6 жыл ажо болгон лидерибиз башкарган жыйынтыгында эмне болду? Элибизди 6 жыл ичинде 2,10 миллиард доллар карызды 4,5 миллиардка жеткирип, анан да мен көнөргүз иш кылдым деп коет. Ушундай балп эттирме калпынын айынан кошуна мамлекеттердин залакасын ушул күнгө чейин тийип жатат. Урматтуу туугандар, партиялаштар. Баяндамадан кийин өлкөнүн аймактарынан чакырылган делегаттарга сөз берилди. Анда Алмазбек Атамбаевдин 6 жыл президенттик такта отуруп жасаган иштерине сын пикирлер катар-катары менен айтылды. Делегаттар Бишкек шаарындагы ТЭЦ-ти модернизациялоо иштери, тарых музейди реконструкциялоо, Чолпон Ата шаарындагы ат майданынын курулушу, Балыкчы корунду жолун оңдоо иштери Атамбаевдин учурунда башталганын белгилешип, ал өлкөнүн өнүгүшү үчүн кандай салым кошо алды деген суроо коюшту. СДК партиясынын, революциянын максаттарын, идеяларын барын Атамбаев сатты. Урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү күндө мына Атамбаев туруп-туруп сыртқы саясатты эмне кылды? Кайдагы бир жаман сөздөрүн барын сүйлөп, бүт сырткы ички саясатты былгыткан аз келгенсип, сырткы саясатты абдан бузду. Мен ишенемин, Кыргызстанга бүгүнкү күндө тынчтык керек. Бизге тынчтык болмоюнча инвестиция келбейт. Ошон үчүн жана Атамбаевдин арам оюна биз жол бербешибиз керек. Сиз менен биздер чындыкта ишибиз керек. Отуруп туруп биздин курган датканы айтып, кайра гест айтып, кайра газ айткан менен иш бүтпөйт. Точка коюшубуз керек буга, тургандар. Мына силерге үлгү катары, эмне үчүн атамекенчилер такай чындыктын артында келе атат? Мен жаман деген жокмун, айтыш керек эри шаркак келеткандарды. Мына ошондой кылып туруп, эң башында ушундай ишке элди таштап, мамлекетти ушундай оор карызга коюп, элдин башын айлантырып мына азыр ичибизде отургандар кайра мүткөндөр бар. Ушул партиянын убагында башкарып, иштеп келдиби? Аягына мүдөсүнө жетпей, эл ишин үчүн актабай, мамлекеттин башында туруп, мамлекетти сызга, сазга батырганы үчүн Атамбаев эл астына жооп берип, укуктук баа берилсин. Биз тазаланалы, башкадагы жаштарга башка өскөрөткөн адамдарга мүмкүнчүлүк берели оно. Мен айтып коеюн, СДПК бирөөнүн менчеги болбойт. Дайыма жаңыланып туруш керек, дайыма жаңы адамдар менен толуктап туруш керек. Жаңы ойлор менен жаңы пикирлер сунуштап киргизип туруш керек. Эскинин эскерткичи жаңынын деген сөз бар. Курултайга чогулгандардын бардыгы КСДП-нын саясатына нааразычылыктарын билдиришти. Мындан улам бул жерге келгендер мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин лидерлик укуктарын токтотуу чечимин чыгарышты. Делегаттар Атамбаевсыз КСДП кыймылынын жетекчиси Сагынбек Абдрахмановду партиянын башчылыгына бир добуш менен колдоп алышты. Аны менен катар КСДП-нын уставына өзгөртүүлөр киргизилип, атүгүл юридикалык дарегине чейин алмашылды. Жаңы лидердин шайланышы менен партиянын саясий кеңешинин жаңы курамы бекитилди. Жакынкы максат бул кезектеги КСДП-нын съездиндеги кабыл алынган бардык юридикалык пландагы чечимдерди акыркы жана кайрылышсыз бекитүү эсептелинет. Мөөнөт 2019 жылдын 1 сентябрына чейин. Бизге КСДП-нын жогорку мектеби керек. КСДП-нын жогорку мектеби керек. Ал жакта экономика, укук, политология, психология, маданият, политтехнология жана башка областардагы штаттык жана жогорку профессионалдуу адистер иштешет.
КСДП жаңгылануу жана тазалануу жолунда аттуу партиянын 18-чи съездине жогорку кеңештин депутаттары, партиянын өлкөнүн жер-жерлериндеги мүчөлөрү келип катышышты. Бардыгы болуп 300 жакын делегат чакырылган. Делегаттардын жолугушуусун 20 жакын тартип сакчы кызматкерлери көзөмөлдөп жатышты. Ал эми Алмазбек Атамбаев баштаган съезд 6 апрелге белгиленген. Ал медиа форумдун имаратында өткөрүлмөкчү. Экс-президенттин тарапташтары 170 жакын делегатты топтогону айтылууда. Кайыр Жайлобекова, Ирлан Кемилбеков, НТС.